Salam dostlar, men bugün sizlerge Chainlinkup Plus badı boyunca kıskaça malumat berip ketem. Bul batın artikulu 153.95, içinde 60 tane bolot. Erte menen jana kechindesi suu menen biz içip jürüp turgan bolsok, bizge sonun taasirin tigizet. Bul Chainlinkup Plus ar daim bizdin gözübüzdün çıŋ bolushuna, jakşı uzakka çeyin körü alışına çeyin sonun türtkü bolot desek bolot. Bul eŋ paydalu kök börü antioksиданттар bar eken. Bul antioksиданттар ar kanday микробтордон, бактериялардан, чаңдардан, түрдүү жаман нерселерден биздин көзүбүздү коргоп турат экен. Биздин ата бабаларыбыз ар дайым айтып кеткен бутуңду жылуу карма деп. Себеби биздин бутубузда биз билбеген өттө майдалы канчалаган тамырлар болот экен. Ошол тамырларга эгер бутубузду жылуу кармабасак, шамал суук тийип биздин ден соолугубузга түрдүү ооруларды алып келиши мүмкүн экен. Бул адам баласынын жашоосунда көз бул өтө чоң байлык десек болот. Кебирки инсандарды карасак, көзүндө мындай жаш агып турат да, кебирки учурлардачы. Бул көздүн жашы аккан, бул көзүбүздө бир проблема бар деген түшүндүрөт экен. Анан мындай жарыктыктарды, ар кандай түстөрдү биздин көзүбүздөгү майда системалардын бардыгы бөлүп берип турат экен. Азыркы учурда бая көзүбүздө ар кандай катарактар пайда болуп жатат да. Кен ушул катаракталардын эң өкүнүчтүүсү бул катаракта жөндөн жөн пайда болот экен. Көзүбүзгө качан гана микроб немелер киргенде анан ушул катаракта пайда болуп, бул катаракта албетте бул операциясыз эч качан алынбайт экен. Бул катарактанын бир канчалаган түрлөрү бар экен. Айрыкча жаш улуу муундагы инсандардын көзүндө катаракта басып, көздөрү мындай тунарып, бозоруп жакшы көрүнбөй калат экен. Көздүн дагы бир канчалаган ооруларынын түрлөрү бар экен. Бул көз оорусу дагы бул жугат экен. Айрыкча жаштардын арасында дагы көзгө бул линза салган инсандарыбыз да бар. Бул албетте өкүндүрбөй койбойт. Бул линза дагы кандайдыр бир учурда бул көзүбүздү нурун кармап берип турат экен. Бирок бул дагы албетте линза салганга чейин биз көзүбүздү жакшылап карап калышыбыз керек экен да. Бул линза салганда бул кеч болду деген ди түшүндүрөт экен. Албетте линза дагы, бирок сонун көргөзөт тунук жакшынакай кылып. Бул көздүн бир канчалаган жаман оорулары бар экен. Ал оорулар бизге албетте жугат экен. Бул кантип жугушу мүмкүн? Бул шейшеп аркылуу же бир жаздыкка жатканда, ошол жаздыкты башка инсан колдонсо дагы бул көз оорусу боло турган болсо, ошол сөзсүз жугат экен. Сүлгү аркылуу, бет арчы аркылуу дагы баягы биздин көзүбүзгө жугат экен. Албетте врачтар бизге кандай гана көзүбүздө проблема болсо, ошого жараша көз айнектерди сунуштайт да. Ошол көз айнектерди да биз тынбай, көзүбүздөн түшүрбөй врачтын көзөмөлүндө тагып жүрө турган болсок, көзүбүздүн көрүүсүнө дагы да болсо бир жакшы таасирин тийгизет экен. Бул көздү эң жакшы кароо деген бул өзүбүздүн гигиенадан башталат экен. Бул биздин көзүбүздө майдалаган нерв системалары да ушул жерде жайгашкан экен. Бул көздү биз учурунда врачка ар 6 ай сайын дагы көрүнүп турушубуз керек экен. Көзүбүз ооруса дагы, оорубаса дагы. Бирок биздин көзүбүз оорубаса деле ушул Chainlinkup Plus'ту ичип кое турган болсок бизге сонун таасир берет экен. Бул Chainlinkup Plus'ту ичкенибизде азыркы учурда жаш балдар дагы телефон кармап атат да. Бул биздин организмибизге, жаш балдардын организмине чылым чеккен, алкоголизм ичимдиктерин ичкенден дагы жаман терс таасирлерин тийгизет экен. Ушул батты ичип жүрө турган болсок биздеги түрдүү көйгөйлөрдүн баарын алдын алат экен. Саламатта калыңыздар.